Эгер жашооңузда тоскоолдуктар көбөйүп, иштериңиз оңолбой жаткандай сезилсе, бул зикирди 5 күн жасап көрүңүз. Кээде адам өзүн ар кандай кыйынчылыктардын ичинде калгандай сезет. Мындай учурда эң биринчи Аллахка кайрылуу керек. Айрым аалымдар адамдарга руханий күч берүүчү зикирлерди айтып келишкен. Эгер баардык жакшы эшиктердин ачылышын, иштериңиздин жеңил болушун жана жүрөгүңүздүн тынч болушун кааласаңыз, 5 күн бою эртең менен ойгонгондо эң биринчи ушул сөздөрдү айтыңыз: Ла малика илля биллах, ла хайя илля биллах, ла рахима илля биллах, ла кадира илля биллах. Ар бир нерсе Аллахтын каалоосу жана күчү менен болот. Ошондуктан Раббибизге көбүрөөк таянып, аны көп эстейли. Аллах Таала баардык иштерибизди жеңил кылып, жүрөгүбүзгө тынчтык берсин. Амин. Эгер видео пайдалуу болсо, лайк басып, бөлүшүп коюңуз. Аллахты эстөөгө себепкер болгон адам чоң соопко ээ болот.